Республикасынын коргоо министрлигинин курамына кирген алдыңкы аскер түзүлүштөрдүн бири Улуттук гвардияга 30 жыл. Улуттук гвардиянын 30 жылдыгы менен куттуктаймын. Улуттун жүзү, Улуттук гвардиянын 30 жылдыгына карата майрамдык көрсөтүү. Майрамдыктар. Алатау күнбат биз үчүн. Ай жылдызга талпынам кыргызымдын жигиттери. Алтын челе күнү кечинде, кечинде. Кадырлап барыктан бермит. 20 июль. Маданият каналында 19:00. Улуттук 1-чи каналда 22:20. Улуттун жүзү, Улуттук гвардия.